Assalamu alaikumdir. Karadan kan saylanğan Kazak kandığı nemese dälirek aytkanda Kazak düngön birikken Kazak kandığı Kazak düngön birikken kandık tuuralı esirleriniz bor ma? Manas özeni boyunda kurulgan. Şıgıs Türkistan Boskun hükümetinin Den İşleri Ministerimin degen birөөдүн әлеуметтик желиде шуу чыгарган жазбасын көрдүңүздөр. Көрдүк. Энди ону о жерде эмне айтканын айтпай ак коеюн. Тарыхый фактылерди өтө катты бурмалаган. Мен сол тууралуу кээ бир жазбаларды карап отуруп, бир аз кызыктуу маалыматтар таптым. Жаңагы карадан кан сайланган Казак кандыгы Хотан Кашкар өңөрүндө курулган 7 шаһар акимияты жана осы Кара Султандык тууралуу бири-бирине сабактас бир мезгилде болгон тарыхый окуяларды олун адам бириктирип айта алмаган. Тарыхый шындыктарды бурмалаган жана өтө надандык менен Шар Россия Кара Султандык кезинде Шыгыш Түркістанды Кара Султандык өкмөтү орноп турган кезде бәлем пай территориямызды бөлүп әкетти деп казыргы мына Жетісу жериндеги бираз территорияны меңзеп сүйлөгөн. Бул түбүн кууп келгенде Балкашка дейин биздин территориябыз эди дейтин кысык көздөр менен үндөш чыгады бул сөз. Сондуктан осы курулган акимияттар тууралуу бири-бирине катыштылыгы тууралуу бираз сөз коюуга кетейик. Бул үчүн жалпылык әлемдик сол кездеги жагдайдан баштоого туура келет. 1850-60 жылдарда Европалык мамлекеттердин Орто Азияга карай тутас түрдө ырге кеңейтүү жана алсыз мамлекеттерге ырге кеңейтүү катты жүргөнүн билесиздер. Мисалы Улуу Британия Индияга кол салды. Шар Россия, Хива, Хохан, Хорезм хандыктарын талкандады. Казак жерин өзүнө которлады. Осы кезде 1865 жылы Коханның әскери қолбасшысы 68 адаммен қашып Қашқарға келеді. Және Қашқарда сол жергілікті тұрғындарды Қытай сол кездегі қазіргі Қытай территориясын билеп отырған Маньчжур үкіметіне қарсы көтеріліс жасап жатқан ұйғыр халқының ішіне сіңіп кіріп, оларды өзіне қарату арқылы және бірнеше жылдық соғыстар арқылы 7 шаһар акимиятын құрады. 1877 жылдың орта тұсында Зозуңтаң Чин патшалығы үкіметінің генералы Зозуңтаңның ішкі өлкелерден армия бастап келіп талқандауына дейінгі аралықта 7 шаһар акимияты өмір сүреді. Бір қызық дерек тағы да біздің соңғы ханымыз Кенесарының ұрпағы баласы Сыздық төре осы Яқупбектің қол астында сол 7 шаһар акимиятында қызмет еткен болатын. Не үшін және тап осы кезде 1864 жылы және 65 жылдарда 64 жылы дейм шамасы Құлжа қаласында ұйғыр ұлтының өкілдері көтеріліс жасап Чин патшалығы үкіметінің сол жердегі билігін аударып тастап жаңа сұлтандық құрады. Және бұл жерде бірден ғана үкімет орнап кеткен жоқ. Ол үкімет анау Париж жоқ Франция бірінші республикасы Франция екінші республикасындағы Марат жылдар, Дантон жылдар, Эйбер жылдар деп бірін бірі қырғындаған сияқты билікке таласып бірінен кейін бірін қырғындап жүріп ең соңында Әлахан деген адам билікке кіреді. Әлаханның бір өзіне қойған қызық лауазымы болды. Жахан Палуан Бахадырхан Әбу Әли Әләхан деп өзіне ат қойған болатын. Бұл Қара Сұлтандық сол іле аймағы көлемінде ғана өмір сүрді. Қазіргі іле Қазақ автономиялы облысының іле аймағы және оны толықтай тұтасымен меңгеруіне ала алған жоқ. Және бір осы жерде тағы бір сұрақ туады. Ол қалай іле Қазақ автономиялы облысында ұйғырлар хандығы құрылғандығы туралы. Себебі 1750 жылдарда Чин патшалығы үкіметі Хотан Қашқар өңірінен жүздеген ұйғыр семьяны көшіріп әкеліп, шекара қорғаныс армияларын астықпен қамдау негізінде тың игеру үшін іле өңіріне әкелген болатын.
Ha, bul жерде көтөрүлүш жасаган биздин уйгур агайындарыбыз сол кишилердин урпактары болатын. Бул Кара Султандык 1870 жылга дейин өмүр сүрдү. 1870 жылы Іле армиясы Колпаковский бастаган Чар Россиянын армиясы Ілеге басып кирди. Басында карсылык көрсөтүп согушканы менен 70-жылдардын ортосунан аба бирер айлык көлөмдө гана карсылыктан көйүн Іле армиясына дизе бүгүп Алихан жеңилди. Сонун менен бул Кара Султандык сол бети кулады. Бийлик жүргүзүүдөн калды. 1880 жылгы келисим негизинде Чиң патшалыгы менен Чар Россиянын келисими негизинде Іле аймагы Чиң патшалыгына кайтарылып берилди. 1882 жылы тутасы мен сол кездеги Ресей армиясы Іледен чегинип чыкты. Мен ошол жерде бир өкүнүчтү айтам, көбүндө өкүнөм, энди жеке өз идеям. Сол бети Ак патша сол Ресейди Чиң патшалыгына кайтармай бермей койганда, азыр Іле өңүрү биздин Казакстандын территориясынын курамында калар мед кайтер эди. Ай калар эди ау. Бул бир өкүнүчтүү тарых. Осо чегинген Іледен чегинген Ресей армиясы менен бирге кезинде өздөрү көтөрүлүш жасап бийлигин аударып тастаган Чиң патшалыгы кайтадан кеп бийлик орнототун болгондо жаңы көтөрүлүш жасаган уйгурлар менен бир аз дунгандар сол Ресей армиясы менен бирге чегинип казыргы Верный бекинисинин маңына көчүп кетүүгө мажбур болот. Себеби Зозунтаңдын келген армиясы, бастап келген армиясы кезинде көтөрүлүш жасаган өздөрүн жазалоодон коркады. Казыргы Казакстан территориясындагы биздин туускан улуттар, туускан уйгур улуту, дунган улуттары аны сол кишилердин сол убакта келген агайындарыбыз эди. Энди жаңгы карадан кан сайланган казак кандыгы тууралуу әңгіме келеди осы кезде. 1863-64 жылдарда Шөүшөктө дунгандар көтөрүлүшү кайта-кайта болуп турду. Соңгу көтөрүлүштүн кезинде Байдыхуа деген дунган кол башчылык истейди. Байдыхуанын бай деген казакша ак деген маананы берет. Биздин казактар ол кисини Байдыхуаны ак Бор батыр деп атаган. Бор ак деген маананы билдирет. Бор батыр деп атаган. Осо Бор батырдын көтөрүлүшү Шөүшөк көлөмүнөн улгайган кезде казактар катышады бул көтөрүлүшкө. Буган бел чече кирискен батырлардын бири Кабанбайдын тукуму Адилбек батыр болду. Энди бири тарыхта аты калган Коңуз батыр. Айгылы Коңуз батыр эди. Коңуз батыр кийин Кажыга бара жаткан жолунда Кунанбайга барып салем береди. Кунанбайдын окумусту улу Абайдан жол жорук баратын жол тууралуу маалымат алуу үчүн амандаса барганда Абай ол кисиге атыңыз затыңызга сай эмес экен. Сиз батыр эдиңиз, энди кажы болуп келесиз. Коңуз эмес, курман кажы, курман кажы болуп келиңиз деп атын Курман деп өзгөрткөн болатын. Сол Коңуз батыр, Адилбек батырлар кошулуп, жаңгы Бор батыр менен бирге жасаган төңкөрүш Тарбагатай көлөмүндөгү Чиң патшалыгы армиясын кууганан кууп, Манас өзөнүнөн апарып өткүзүп жиберет да, Манас дарыясынын боюнда өздөрү бириккен хандык курат. Ягъни Дербес акимчилик курат. Бул тууралуу маалыматтар Зейнолла Сәнигулунун Үч сергелден китабында жазылган. Жана тагы бир Мура Шалгын журналдарында мен осу хандык тууралуу деректер кездестирген метрикте. Жана Кажыгумар Шабданулунун Кылмыш романынын экинчи китабында болуу керек. Дөрбүлжүн аудандык маданият үйүнүн маданий агартуу үйүмчасынын баштыгы Ел Садык Курманов деген кисин айтат. Негизинде ол кисинин шын аты Мырза Садык Курманов болгон. Ол жаңагы сол Курман кажынын немереси эди. Сол Кажыгумардын жазуумунда осо кандык тууралуу сол кезде әңгіме болот. Энди осо кандыктын өмүр сүрүү тууралуу башкадай нактылуу деректер, жазба деректер мүлдө кезикпейди. Мүмкүн мен кезиктире алмай жүрмүн. Ғалымдардың зерттеушілердің құлағына алтын сырға Либайды қазақ қып зерттегенше
анау каза таң патшалыгындагы бир аракеш акынын орданын аракеш акынын казак кылып зерттеп өрүү болгонча осу карадан кан сайланган казак хандыгы тууралуу зерттесе сыйыршы атамыздан тараган жаңагы казак хандыгын жаңагы манастын боюна барып хандык курган кезде наймандын кара керейинен тараган отунчу бийди кан сайлаган. Тунгандар негизги аскерий бийликти устаган. Үлкөндөрдүн айтуунча менин кездешкен кээ бир деректеримде жазылуунча дунган менен казак онча ынтымакты болмаган жана дунгандар отунчу бийге апийин тартууду үйрөткөн. Ол киши энди өзүнө карасты элинин көзүнчө апийин тартууду, апайын даярлаудан уялып 13 жашар немересине апийин дайындатат экен. Жана апийин тарткысы келген кезде эй чайды акел, чай кайда деп айтат экен. Сонун менен атасынын чайын дайындап берип жүргөн бала атасынын чайы атанып кетет. Кийин казак тарыхында калатын айгиле чай үкүрдө, яны сол киши эди. Тагы бир кызык дерек бар. Айгылы Койшу анынын автору Малик Чипанулу деген атамыз болду. Жарыктык осу бир нече жылдын алдында кайтыш болду, композитор. Бул кишинин акесинин аты Чипан. Мен бир жазбадан окудум, сонун кийин Өскөмөн каласында Кудай деген бир апай сол Малик Чипанулунун жиендери болуп келет экен туустук жагынан. Көнөдөн калган бир белге деген осу тууралуу макала болгон дейди, мен аны жолуктура алмадым. Осу жерде мындай кызык бар. Чиң патшалыгы армиясы жанагы Зозуңтаң баштап келип жазалоо жоругун жүргүзгөн кезде жана дунгандар менен болгон арадагы келеңсиздиктерге байланышты казактар казиргі Уржар Маканчы көлөмүнө гана карай. Энди негизинен Найман уруунун бай жигит урпактары го чегинип көчөт. Арткы көш үлгөрмөй калып сол Чиң патшалык армиясынын кууп жетүүнө үлгөрүп калат го дейм. Узактан ишкерден салпаңдап арып чарчап жеткен армия бирден үйлөргө жеткенде алды менен тамак издесе керек. Өрөшөнүн артында турган асуулу этти жеп жатканда адамдар тутасы менен абалдан кашканда оор аяк айыл кашып үлгөрө алмай ай күнү жетип отурган жүктүн артында тыгылып калат. Осу жүктүн артында тыгылып калган айыл үйгө кирип тамак издеп жүргөн кытайлардын жаңы казанда асууда турган этти табып алганда бири бирин чыпан чыпан деп чакырып айгайлаганын эстейт. Кулагында калат. Чыфан деген сөз кытай тилинде тамак ишебиз, тамак ишейик деген маана беретин. Тамакка тоюп алган аскерлер үйдөгү жүктү актарып жатканда кезинде Чиң патшалыгынын улуктары киетин убакылдык бир кийимди табып алат жана бир катты табып алат. Бул сол кезде Пекинге барып кайткан кандай да бир немесе сол жактан келген бир тартуу таралганын белгиси ма, эсимде толук калмапты. Сондуктан аны табып алган кытайлар жаңагы оор аяк айелди да табып алат. Ой, бул бизге багынычтуу эл экен, буну жазалообуз дурус болмайды деп аман калтырат. Осу босанган айел кулагында калган жаңагы чыпан деген сөздү баласына аткып коет. Аны Малик атамыздын акеси сол чыпан эсимин осылай ээленген эди деген дерек келтирет. Жети шаһар акимияти тууралуу айттык, эле Кара Султандыгы тууралуу, эле курулган Кара Султандык тууралуу айттык. Карадан кан сайланган дунгандар менен бириккен казак хандыгы тууралуу айттык. Эндиги заңды туулатын сабал нагып мындай телим телим кыска кыска мерзимдик хандыктар менен патшалыктар жаңагы султандыктар курулду, алып империя негип буга жол берди деген сабал туады. 1850 жылы Чиң патшалыгына каршы чарбалар көтөрүлүшү бурк өтө түшөдү да Тайпинг Тянго атты өкмөт курулат. Бул Тайпинг Тянго атты чарбалар көтөрүлүшүнүн өкмөтү теңиз жагалауындагы ички өлкөлөрдөгү Кытай териосунун тең жартысынан астамын ээленип ырк бермөөгө айланады. Кытайдын сол кездеги бийлеп турган Манжури улутунун өкүлдөрү бийлеп тургандыктан Кытайда сол кездеги Сыши Тайху деген айыл патша жазалоого күчү жетпегенде 8 мамлекеттин бирлешкен армиясына кеп, ягъни чет элдин от каруу аркылуу көтөрүлүшчүлөрдү жаныштайды. Бул 1864 жылга дейин 14 жыл көлөмүндө жалгасады.
Үлкен соғыстар, мемлекетте үлкен дағдарыстар, халықтың күйзелісіне, экономикалық құлдырауға әкеледі. Сонымен бірге апиын соғысы, ішкі жақта тұтасы мен халықтың апиынды мөлшерден тыс тұтынуы, әскерге жарамсыз адамдардың пайда болуы деген сияқты қатты дағдарыс кезінде Шинжан өңіріне, аталмыш Шинжан өңіріне олардың қарауға мұрсасы болмай қалады. Міне осы кезде осындай жағдайлар келіп шығады. Тағы бір қызықты дерек айта кетейін енді. Бұны да сол ақтарып жатып бір жерден тауып оқыдым. Жаңағы Әлихан Қарасұлтан Ресей әскерлерімен бірге, Чарпатшаның әскерімен бірге Верный бекінісіне шегініп келгеннен кейін оған сол Верный бекінісіндегі билеушілер жер береді. Сол жерде Қара Сұлтан өзіне қорған соғады. Сол жерде тұрақтайды. Кейін ол жер Сұлтан қорған атанған еді деп жазылады. Қазір ол жердің қалай аталатынын білмеймін. Осыдан 10 шақты жылдың алдында Сұлтан қорған базары деген бар болатын Алматыда. Бірақ өмірдің соңын Қара Сұлтан Құлжаға қайтып барып, сол жерде қайтыс болды деп жазады. Жалпы білген мәліметімді айтып шықтым. Қаншалық сені түсінікті қылып айта алғанымды білмеймін. Білгенімді жеткізгім келді. Барлықтарыңызға рахмет, тыңдағандарыңызға.